Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Алла Таалама чексиз мактоолор болсун, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Баардыгыңдын туткан оразаларыңды кабыл кылсын, окуган намаздарыңды кабыл кылсын, берген садагаларыңарды кабыл кылсын. Алла Таалама шүгүрлөрдү айтайлы. Ушунчалык мынакей орозодо элдерге жардам берип аткан кыргызымдын жигиттери, силерден Алла Таалам ыраазы болсун. Журналист Эрнис деген журналист Бишкектеги жаңы конуштардагы кыйын жакыр үй бүлөлөрдү таап чыгып, элдерге көргөзүп атат, элдер жардам берип атат. Мисалы үчүн, кечээги гараждагы аялга ушунчалык жардамдар барып атат. Аллага шүгүр, ошолордон Алла ыраазы болсун. Баардык жамаатка ошо Эрниске окшогон журналисттер көп болсун арабызда. Эрнистин бала чакасы менен тынч аман ойноп күлүп, жакшы ой, жакшы тилек максаттарыңа жетип, Эрнис балам, жакшы жүрүштүктү Алла Таалам насип кылсын. Туткан оразаларың кабыл болсун, эки дүйнөдө бактылуу бол. Сен ушундай бейбечелерге жардам берсең, Алла Таалам сага жардам берсин. Сен өсө турган бала экенсиң, келечекте депутат боло турган бала экенсиң. Сага окшогон балдар көбөйсүн кыргыз элимде. Кыргызымдын миллионер байлары ушуга окшогон жаңы конуштардагы кыйналып аткан үй бүлөлөргө, деги эле баардык жерде кыйналып аткан, колунда жок бейбечара адамдар көп. Ошолорго жардам беришиңерди суранабыз. Ошолорго жардам бергиле, садака берип калгыла. Садака келе жаткан, сага келе жаткан баладан тосот. Бир сомуңарга 1700 сом кылып берем деген Алла Тааламдын убадасы бар. Ошол сыйлыктан кур калбагыла, жардамыңарды берип калгыла. Ушул орозодон пайдаланып, ушул илдеттен пайдаланып, ушуларга жардамыңарды берип калгыла. Силер кыйынчылыкта турган элдерге жардам берсеңер, Алла Таалам силерге жардам берет. Тонналаган соопторду алып калгыла. Рахмат ушу берип аткан, жардам берип аткан кыргыз элиме. Кыргыз элим ар убакта бейбечерлерге ар убакта жардам берип келген. Тарыхта ошондой болуп келген кыргыз элим. Дагы эм ошондой бар экен. Кудай кааласа, ушуга аракет кылайлы. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху.